ол жерде мол схемага барады дагы ошол жерде маалымат берип койсо. Эки райондун башын бириктирген тарыхый саамалыкка 3 райондун акимдери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана тургундар катышты. Жерди бөлүштүрүү үчүн чучугулак тартылып, жарандар өз каалоосу менен тандай башташты. Да келип алып, кайсы айрек бөт айтасыздар, мен айткан мезни коёт балдар. Каминасын айтып. Жергиликтүүлөр тиешелүү кызматтарга жашоо үчүн шарттар, суу, электр жарыгы жана башка муктаждык чарала турган жагдайды сурашты. Анда Ак Турпак айыл өкмөтү бул үчүн долбоор каралганын мамлекеттик деңгээлде чечилет деп түшүндүрдү. Аны менен катар катышуучуларга аталган жайдын ген планы да таанышырылды. Мындай азыр бөлүнгөн. Жабыр тарткан жарандар үчүн жерди бөлүп берүү иши оңой болгон жок, дейт облустун башчысы Алимбаев. Элдин жашоосун жакшыртуу үчүн муну менен эле токтоп калбайт. Жерди муктаждарга бөлүп берүү иштери улантыларын айтты. Стоянка 5, производственный склад зона 2. Жер алып жаткандар арасында селден улам үй жайсыз жакындарынан үйүндө баш калкалап жаткандар да бар. Алар бүгүн там салуу үчүн жер берилип жатканына кубанышууда. Трансформация маселеси боюнча атайын ошол президенттик аппараттагы жетектеп турган бөлүк бар. Ошол бөлүк кандай документтер болсо дагы жардам берип, мына Баткен областы боюнча бүт ошол жерлерди биз азыр документтерди ар бир айылдарда, шаарларда жана райондордо биз жиберип турабыз. Министрлер кабинетине буйруса жакында бүт айылдарга, райондорго биз жер берүү маселесин толугу менен чечип бүтөбүз. Абдыкундуз Исаков жабыр тарткан жарандардын катарында. Ал буга чейин болуп өткөн табигый кырсыгынан жабыр тартып, үйү жашоого жарабай калгандан улам Борбор калага көчүп кетүүнү чечкен. Мамлекеттен участок берилип, эми отурукташып жашоону каалайт. Биз бир канча жылдан бери курган үйлөрүбүз, бактарыбыз баарын сел алып жабыр тарттык. Масүйдөн Каламжай районунан бизге мондай жер берип атат. Мана бүгүн мен ушунчалык кубанычтамын. Ушул жаңы бөлүнгөн жерден 26-чы участок мага тийип атат. Мен артымдагы жер. Кудай буйурса, эми ушул жерде балдарыбызга үй салып, өзүбүз отурукташабыз деген ойдобуз. Жалпысынан Дүкүр участкасынан 500 гектар жер трансформация болгон. Алардын 21 гектары гана муктаж жарандарга бөлүнүп берилди. Ал эми мындагы ген планга ылайык 1569 кожолук орун алат жана ал үчүн мектеп, бала бакча, медициналык мекемелер да каралууда. Стоянка 5, производственный склад зона 2. Эскерте кетсек, 19 июлда Лейрек районунда каттуу жаап өткөн жамгырдын кесепетинен турак үйлөрдүн короолорун, ички чарбаларын, унаа жолдорун, арыктарды жана көпүрөлөр жараксыз абалга келген. Мындан сырткары 25 турак жайдын ичине суу кирип, 20 үйдүн, 1 мектеп жана 1 бала бакча, 1 мечиттин короосун сел каптаган. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Баткен облусу.